Оны қалабайсыздар, мыйзамға қарсымыз керек, құрметті Эжеке. Түсінесіз бе, бұл мыйзам, закон. Нені жобақтай отасылар берді отырып олар? Ондай олып түсінесіңіз, бір олдай олып түсінесіңіз берді. Кім ақтарады мыйзамды? Жақшылар сұра берсе, қайрама, мына жағынан, бер жағынан алып кетесіз. Öyle demez mi? Törelerek bağlan akşamlardan. Sen törelerek, daha törelerek bağlan. Sen üstüne bin son akşamlardan. Ama memleket taraf üçüncü buldu. Akşam verir vatandaşı. Daha düğün öldürdü. Benim akşamızı kayır, Allah tasın etmem. Ne demek o bakayım da tasın? Ne yapayım? Ulan, memlekette ormanalarda mençikeçkin olmazsa kalamanda. Düşküz kanışa hak olmaz bize. Neyse dese kapolosu var. Kapolosu var. Vardı mı? Vardı mı? Şu şeyde daha görüşürüzlerinde çileşir, yolmuşu, vardı bırakırdı, oturmuşu alıp bayramına tutak, yakşı sözünü ayıp bir padarkalar yönettirdi mi? Suradım var. Apartman sen padarkıyorsun. Kutupta suranıp geldim bu senin başına. Varmasam gel, aytasam gel, suramasam gel, ne de olur. Oturmadan bakar akşam olsun. Akşam türlü hiç beklenilmez. Akşam türlü hiç beklenilmez. Yani bir bak, kimin babam kızın körülüğünde vermeyi çalışıyor. Kimin bebeğiz? Varlığımız böyle. Varlığımız böyle. Bravo. Bir dağda afette çok çıkıyor. Ders törelinde oravan esaslarına etmemiyor. Burası vardığında bile. Razı ol belesin. Son ol. Neyce rahmat ol. Varmak ol. Yetten öptür belesin. Gül boşa belesin. Bravo şu Allah. O son gitmeyen dağa olmayasın. Sana var, bravo var. Nasıl Üyat benim etkilemizdir. Üyat benim etkilemizdir. Biz bir aksa olsun. Biz bir aksa olsun. Aslında baklarmaya olsun. Şu bayızda bundan aksamış olsun. Böyle, oturun. Öyle olsun. Bir kliniklerden kaça medayı düşünmüşsünüz? Sizler bunu almışsınız. Kaçsı kliniklerden neredeyiz? Yeteksiz. Kısmı da 33 adam yaşıyoruz. Kaç adam teliyesine? 20 bin. Buna sizlerin de Hüseyin alıp milletinde hoş oldu ama vardı oruçlarını daktın aldın alışına verildi. Malında gözüm öyle hoş geldi. Şunda ana barım ben sana caklı azaydı. Konusu var mı? Bunların aktarını böyle. Sizler aklını getirin. Sizler gözüm öyle kulası var mı şu an? Doğru. Kimler olmuş geliyor? Ne için bunlar kemçilikte getirdiniz? Ne gözüm öyle kulmayısınız? Biz akşa karajatı vergen doğup bir film menen beririz. Ola verip nasıl veririz. Dolayısıyla misal için tıbbı burada toşukta 270 milyon karalsa 270 milyonu bular özleri bölüp keledi. Özleri muhtaçlığına qarab, özleri bölüşetті birinci muhtaçlığına qarab. Akça bölünген akçаны gözüm öyle kulak tuğan kim? Biz özüstün başkarmalık var upravleniyor, внутренне. Bunu için aldık, ha? Gözüm öyle aldık. Sırttan gibi, gözüm öyle aldık. Buna schema. Arba varganın gözüm çok bayıttığını söyledi de. Sen bölbedenden keyin gözüm buna biz neyle bölbedi olmadı. Gözüm öyle kulak kaydı. Bırak. Sizler oturup kabinette oturuyorlar, akşam bölbed boş komisyon işe. Az daha sonra olmaz mı? Bağırdığımız til tavşı olmamız da. Sen bölberesine, özümden çok, audit gelir. Sen bölberesine, sen tekşirinde. Ana buna kemçilikler olur. Ben aytmadım mı? Oblasta juranda da aytmam, Mahsumur'da. Ya. Kaça bularga bir жылda kança ücret akça bölünüyor? Komisyonlar. Жалпы шаар боюнча 480 milyon.
мына 480 миллиондогон акча болот. Азыр Жапаров айтып берген суроо жетпейби сизге? Жетти. Барлық бөлімдерде, азыр мына справканы окуп чыктым мен. Барлық бөлімдерде дары-дармектер жок деп. Бүт сатып алып атат деп. Качан оңдойсуңар, качан иштейсиңер? Мына Шаардадагы акыбалы ошол жерде. Областта айтпадымбы эмне иштеңиздер? Дары-дармек талап этмеңиз бекчи. Ошол жердин жетекчиси өзү сатып алат. Биз фонд сатып. Жок, мен дагы айтам. Фонд сатып албайсыңар, фондус көзөмөл кылбайсыңар да. Чакырбайсыңар да. Монитор жүргүзбөйсүңөрбү? Эмне иш кылып атат деп акча бергенден кийин. Силер да бюрократ болуп алгансыңар, капа болбоңуздар. Өзү өткөзбөдү. Көргөнбү областта? Бөлүп берген акчаны 6 айда тендер өткөргөн. Кардиологияда жаткан оорулар өлүм астында жатып, шприцти дары-дармек сатып алган. Эсиңдеби ошол? İşte de ошондо да айтпадым. Жатты. Ошон үчүн элден наразычылык болуп атат. Ошон үчүн элден наразычылык болуп атат. Ошон үчүн эл сезбей турат. Президенттин аракетин, президенттин болуп аткан күрөшүн, коррупция менен күрөш деген ошон үчүн эл сезбей атат. Системаны өлтүргөнбүз, бардыгыбыз системаны өлтүргөнбүз. Келип дары-дармек сатып алып атса, койкага жатканына акча берип атса, мына ким ишенет? Ошол ишенет деп президент сүйлөп атса, коррупция менен күрөш камап атса үстүнөн бардыгын. Бияга алып атса, койчу дейт да, любой адам ишенбейт. Мен айтпадым эле медиктерге. Биринчи кызматым силерден баштаганмын. Медиктерден барып суранганмын. Мен силерге таза туруп берейин. Акча сурабайын, чай куй дебейин. Силер дагы иштегиле таза. Гиппократтын антын ичкенсиңер деп суранбадым мен. Отуруңуздар. Уят иштегиле. Жеңіп шығарамыз. Мына кече ызы чугулат ким деген. Аз жазып атат эмеде мени. Ормон менен Сармашев алып койду. Бирок калыстык болуш керек да мына Домтанын башындагы мосту. Канча жылдан бери умез 96 000 сомго түзүпсүңөр. Келишимде 96 000 сом. Ушунча жыл көрдү пайдасын. Бергени 300 000 сом айына. Bir жылда 3 миллион 600 000 сом акча табат. Бердик кой кече мен 2 миллионго түз бердим. 22 эсе түшүп атат. Bir шиттен 2 миллионго түздү го. Арызын алдык, архивдин телефонусуна. Несе айтып атам, бердиби, макул болду, катуу. Не чозосуң? Ошондо чозуп атасың 10 мыңдан бери. Не берет экен деп. Түзбөйсүңөр, кече айтпа, түнү менен түзбөйсүңөр. Бүгүн акча төгүп берет эле. Бүгүн чүрүбүз акча. Бюрократ болуп отурасыңар, бардыңар мына жерде. Даяр нерсени таап алып келип, озгорго салып берген нерсени жута албай отурасыңар. Бүгүн чүрүбүз. Жасыр. Карабайсыңар, түнү менен түзбөйсүңөр. Кече тапшырма бербедим. Согласование не кыласың? Берди, кат берди, макул болду. Берип кой да, договор түзүп кол коюп берип кой. Акчаны түшүрүп кой. Бер ана убудуга акчаны, карыз болуп турасың. Подрядчикке. Бардык иштер боюнча иш алып баргылагында. Бардык иштер боюнча уместен ал. Барбы? Иштегилегине. Жарайт деп коюп отурасыңар бардыңар да. Бир өткөндө катышып бардыңыз коллегалар. Мына 50-100 камын алып койсо план толбой деп атасың. Мына бир шиттен мен силерге 2 миллион түшүрүп берип атам. Бир шиттен 40 эле шит коюп койгулачы 2 миллиондон бербегилесиңер. 1 миллиондон бергиле чоң шиттерди. Мына 40 миллион сом акча болот силерге. Карагыла мына бардыгы. Өреткен бардык нерсе муниципалдык жерде турган нерсе аренда түшүш керек, мыйзам чегинде. Анан иш кылабыз, анан бала бакча салабыз, анан жол оңдойбуз, анан таза суу чечебиз. Отурасыңар ушунча селый чоң ишканалар отурабыз. Изденбей, аракет кылбай. Туурабы? Мына бүткөн нерселерди таш-таш бүтүрүп койбой мына жан чыгарасың. Иштегилер мына. Реклама иштер боюнча. Мына эме бар, Шадыхан.
аралыгы тестер бергилер мына электронный канча ай болду мен иштеп бүттүбү кайерге кандай шиттерди коебуз көрүнгөн жерге салбыратып шит койбой бизде архитектура менен түзүлүп кайсы жерге чоң шит кайерге кичинекей шит кайерге электрон шиттер баардыгы коюлат лед экрандар кайерге коюлат баардыгы мен иштеп чыккан тест берип койгула жерди коюп койгула мына Шакиров көчөсү бошоду эки жерге коесуңар үч жерге коесуңарбы аукционго коюп койгула мындай шит коюлуш керек проект боюнча мынанча арендасы мынанча башталгыч баасы аукцион болот деп теледен эмеден массалык кажеттарына берип койгула газета аркылуу аукционго коюп катышат азыр толуктура келип атпайбы менде мага кирип атышат ошо мен шит коеюн мен эме кылайын деп менде силерде күмөн болгосуз ушу бизнеске аралашып атат сапар тебесинде мен унчукпай отурам силерге берип атам ушу ишкананы кыла албасаңар экономия көтөрүлгөн мен колуман келбей атат иштей албай атам шитке акылым жетпей атат дегенде мен силерге коюп берем бир күндө мына сабак болсун силерге ушул кичине ой болсун деп ушу шитке бир шитке кириштим да миллиондон баштады 1 миллион 900га дагы көмбөй койдум 2 миллион кылып бер берели сама иштепилермде тездеп келдим жаңы жылга чейин тестесине кайсы жерге архитектура түшүнгөр да проект даярдатып кайсы жерде мына шиттердин баардыгын кайрадан аукционго койгула 20 жылдык мурунку келишимдер менен жүрөсүңөр баардыгы 20 жылдык барат умес мынанда аренда мынча төгүп кой мынчасын мен чөнтөгүмө бер булар балдар багып отурат ошондо эле бюджетти ойлогон адамбыз шаарды базар кылып алып көрүнгөн жерге темир контейнерди коюп алып отурабыз аренда токтогон адам мына силерге тапшырма протокол түшүнүңөр тез барып бүтүргүлөрүңөр азыр иштей турган мезгил бар тас иштеп койгула жаңы жетекчисиңер жаңы келдиңер проект даярдатып туруп мына берип кой сага даярдап берди да булар электронный баардык иштерди даярдап беришти силерге жардам кылып атат булар жерди эле аныктап кой кайсы жерге биз реклама шиттерди коебуз мына миллиондогу миллиарддеген акча түшүрсөңөр болот ушунча шаардан